мен ә, саясатқа вынужденный келіп атам да дайыма мени мажбур кылып келет саясатка барганга деп жатасыз да мындан ә, бир жарым жыл мурун эле сизди азыркы президент сооронбай жээнбеков кызматка чакырганда бардыңыз бир жарым жылдын ичинде эмне өзгөрүп кетти башынан сүйлөшкөндө убактылуу бирке иштеп тур анан өмүрбек сага сен иштей турган жумушту предлагать этебиз деген ошон үчүн мен барып ошол жерде иштеп бир чоң салымды кошоюн дегем мен эч качан эч кимге таарынбайм да өзүм мүнөзүм ошондой таарынбайм ортодо бир келишим түзүлгөн экен да анда э жок келишим эмес определять этип алдык да эмне кылабы иш кыласыңме давай мен силерге личний болсам мен ел тарапка кеттім деп и мен жумуштан кеткенден кейін мен оппозицияға оппозицияга кетип атпаймынбы чынд айтканда бул сөздүн баары калп бүгінгі күнде ең таза профессиональный балдардын баардыгы собезде отырады анткени чын эле коркушат а сіз коркпойсузбу мен өзім генералмын мен милиционермин мен эмнеге коркот элем алардан почему президент айтып атат факт факты бергилечи факты п булардын баардыгы ага искаженный фактыларды берип атат сооронбай жээнбеков бүт нерсенин баардыгын билет он очень информированный если бирөөлөр ойлоп атат жээнбек көп нерсени түшүнбөй атат тиги бу деп алар жаңылышат ал баардыгын билет мырза саламатсызбы саламатчылык маектешүүгө уақыт тапқандыңыз үшін ұрасшылық білдірем. сиздерге рахмат айтыңызчы азыр чоң бір саяси өнүктүктүн алдында тұралыз, алдыда парламенттік шайлоо анан бүтін Қырғыстан саяси партиясын неге тандап алдыңыз Емі біріншіден мен азыр қызматтам коопсуздук кеңештин секретардын экинчиден мен эмне себептен азыр именно бүгүнкү күндө бүтүн кыргызстанды тандагандын себеби бул жалгыз гана оппозиция анткени кыргызстандын алдыга жылыш үчүн оппозиция керек анткени мына жогорку кеңешти баары жамандап атат чын эле оппозиция жок оппозициябыз деп туруп келип алгандан кийин баардыгы эле позиция болуп калып эле кошоматчылыктан башы чыкпай калат ошон үчүн мен бүтүн кыргызстанды тандаган бир себептен ошо алардын программасы оппозиционный ошон үчүн оппозиция болсо адилеттүүлүк болот деп ошо партияга келдим эки жылдан кийин сиз бир топ саясий партияларды түптөөгө жетектөөгө катышкандыгыңыз белгилүү андан кийин дагы мындай саясий кыймылды дагы уюштуруп жүрдүңүз да анан бат бат ушинтип ә, саясий партияларды алмаштырышыңыз бул сиздин мындай бир туруктуу позицияңыздын жоктугунан кабар бериши мүмкүнбү биринчиден мен туруктуумун себеп де, мен жанагы партияларды тандап атканда мен өзім партиям жоқ. бирок мен тиги партияларга барганда командага жараша партияга барам вот не себептен мен бүтін кыргызстана келдим анткени адахан мадумаров бул туруктуу бир позицияны кармап келеатат анын позициясы мен менің позициям дал келет кийинчерээк сіз айткан мурунку партияларға не үчүн барып аттым да эмелери туруктуу позициясы бар болчу ошон үчүн мен ал командаларга кирип аттым анткени менде партия жок мен беспартийныймын ошон үчүн мен ал командаларга барып команда иш кылалы деп турдук анан жана движениялар боюнча биз движенияларды ә, ачып ошо движениялар менен иш ә, кылып атканда саясатта анткени ошол убактагы ә, убакытка дал келет мына каршылык ә, көрсөтүү кыймылын биз ачканда ә, Biz, шөз, деп, біз атамбаев узурпациялоо каршы күрөшөбүз деп шыққанбыз анткени ошо моментте эң биринчи биз айттык баары кошоматтанып отқанда біз айттық Атанбаев узурпация власти кылып атат бұның аяғы жаман бүтөт деп ошон үчүн биз туруктуу элебиз анткени бир өзүбүздүн партия болбогондон кийин партияларга кошуласың да жеке өзүңүз өз алдынча партия түзүү аракетин ойлонгон жоксузбу бул Бо, сиздин колдон келмек да Өз Ө, мен партия түзүүгө еш қачан умтулган да емеспін, ұмтылбаймын. анткени мен саясатқа вынужденный келіп атам да мен өзүмдүн ә, кесіу мен эле тұрған турган негізі. мен саясатқа деле барбайт элем аралашпайт элем мен негізі ә, органдын кишиси мен органда да түбөлүк иштегим келет Басқа жаққа барбай бирок ушундай ситуацияда мени ә, билік өздері вынуждать да саясатқа барғанға. если менин оюма койсо мен чын эле өзүм кесибим боюнча эле кылмыштуулук менен күрөшүп эле жүрө бермекмин башка жака барбай ошон үчүн мен эч качан партия ачкан эмесмин оюмда деле жок ачкан бийлик дайыма мени мажбур кылып келет саясатка барганга деп жатасыз да мындан бир жарым жыл мурун эле сизди азыркы президент сооронбай жээнбеков кызматка чакырганда бардыңыз бир жарым жылдын ичинде эмне өзгөрүп кетти мен өзім ошо қызматқа бардым ө, баштан сүйлөшкөндө убактылуу бирке іштеп тұр, анан өмірбек саға ө, сен іштей тұрған жумушту предлагат этебиз деген ошон мен барып ошол жерде іштеп, бір чоң салымды қошайын деген. анткени сооронбай жээнбеков биринчи коопсуздук кеңешин өткөргөндө елдің барына жарыялагган мен елді тандадым мен эч качан атамбаевди эл тарапта болом ошон үчүн мен ушундай коррупция менен күрөшөм уюшулган кылмыштуулук менен күрөшөм дегенден кийин деген, мен ошо командага келдим анткени ачык айтыш керек мен ә, президенттик шайлоодо ә, бабановду колдогом бабанов менен ә, мадумаров экөө биргелешсин деген инициативаны мен алып чыккам экөө биргелешсин экөө чогуу болсун деп бирок к сожалению андай болбой калды вот бирок мен жээнбековго иштеген эмесмин анткени алар атамбаев мен чогуу иштешкен бирок ошондон кийин жана коопсуздук кеңештен кийин мен элди тандадым дегенден кийин мен ошо кызматка макул болдум жардам берейин бір деп бирок ә, мен ойлогондой ситуация болбой калды да башкача айтканда ә, сизге убада берип чакырган экен да анда э ә? эми мындай чоң кызматка барганда убада бербейт ә, жо сиз айты да ошондо сүйлөшкөндө ошондой сөз болгон мындан башка дагы башка жогорку кызматка барууңузду ада берди беле сенин опытыңды, тажрыйбаңы тажрыйбаңды колдонуп бизге жардам бер деди мен макул дедим ал кызматты кайсы кызмат болушу мүмкүн экендигин билсек болобу дегеним учурунда сизди улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматына дагы барат барат деген сөздөр чыгып баягы инсайдердик маалыматтарда ошондой угуаттык, бирок ал иш ишке ашпай калды Тура айтасыңар мен ашық айтшым айтышым керек уақыт өтүп кеткенден кийин сооронбай жээнбеков кийин айтты Өмірбек мен сага таарындым гкнбны берейин деп аткам сен өмірбек Бабановқа болушып туруп алдың деді. чын мен өмірбек Бабановқа ал апрель айында келем дегенде мен ө, аға болушуп туруп алдым бұл бул саясий иш бабановту күч структуралардын баардыгы келсе эле камайбыз деп калды да анда ал келсе анда ал сто процент келем деген да мен дагы билчүмүн что келерин анан ошондо ә, бабанов келгенден кийин чаң тополоң чыгып кетет ә, мен естественно эл тарапта болом дедим камасаңар анда аягы жабан бүтөт дедим тем более ошол убакта ә, атамбаев кой ташта отуруп алып күтүп аткан да качан бабанов келет деп анан ошондо граждан согушка чейин келип калмакпыз да ошонун баарын мен биздин высший руководствонун баарына айтып менин позициям ошондой болчу да ортодо бир келишим түзүлгөн экен да анда э жок келишим эмес позицияларды определять этип алдык да анан мен айттым камабайсыңар дедим камасаңар чатак болот дедим анан ошо сиздин позиция менен эсептешкен экен эсептешти бирок менин позициям көп жанагы сооронбай жээнбековдун окружениясына ә, менин позициям белгилүү болуп калып алар айтышты мындай болбойт деген ойго келишти окшойт ал маселеге дагы кайрылабыз анан албетте ә, өзүңүз белгилегендей чындыгында учурунда республика ата журту партиясын анын лидери Бабанов абдан колдогондугуңузду билебиз ушул саясий өнөктүктүн алдында кайрадан ошол республиканын байрагы менен эмнеге барган жоксуз же бабановтун саясаттан алыстап турушу менен алардын ийгиликке жетер жетпесинен күмөн күмөн санадыңызбы ачык айтыш керек республика партиясы оппозиционный партия болбой калды алар айтат да биз конструктивныйбыз тиги бу деген көп шылтоолорду айтат бирок оппозиция эмес ошон үчүн мен ал партияга барган жокмун ошон үчүн бүтүн партия оппозиционный деп ошого бардым алар партия республика кирери менен эле жана көпчүлүк эмеге кирип кетишип атышпайбы коалицияга позицияларын айтпай коюшту чынын айтыш керек та, 600 үшін бұл чон, да, да 600 жүз миң алыш үчүн бул саясатта чоң достижение 600 жүз миң добушту эч качан мындай талаага тыштабаш керек а бирок өмүрбек бабанов мен саясаттан кеттим ә, депутаттыктан кеттим деп бул электоратты тыштап кетип калбадыбы ба. анан кийин армиясы жок партияга ким барат бул жөн эле сөз да ошон үчүн ә, мен позициямды эч качан бурмалаган емеспін партия ә, позициямы эч сатқан саткан эмесмин эч кимге кошоматтанган ошон үчүн если б айтса мен аларга деле предложение кылгам эмистердин ә, силердин жок кетти саясаттан силер бүтүн кыргызстанга кошулгула бүтүн кыргызстан менен республика баш кошсун и чоң оппозиция күч болуп чыгалы бул кыргыз элине түрткү болот бул кыргыз элине адилеттүүлүк болот десек жок биз өзүбүз эле чыгабыз деп мына бүгүнкү күндө өздөрү чыгып атышат ийгилик жылмаярына ишенесизби жокпу эми ар бир партия болобу же саясий топ болобу алардын ишине жараша болот анткени бир күндө бир күндө өзгөрүп кетиши ыктымал билесизби тарыхта жана испанияда аябай чоң провластный партиялар кетип баратып белгисиз эле мына социалисттик партиясы келатканда метродо террористтер жардыруу болгондо бир күндүн ичинде элдин баары оппозицияны колдоп кеткен ошондой ә, ситуациялар көп болот бирок кыргызстанда бүгүнкү күндө ә, протестный электорат аябай чоң ә, алардын баардыгы эмне себептен ә, против всех добушбузду беребиз деп атат анткени бийликке дагы могу саясий партиялардын баарына ишенбейт ошон үчүн биз бул саясий мындай пространствону ээлешибиз керек да адилеттүүлүктү анткени чын эле адилеттүүлүк болбой атат айтыңызчы бүтүн кыргызстан ошул парламенттик шайлоонун алдында бир топ мындай оор кырдаалды чыңалууну башынан өткөрдү десек болот да анан ушул сиздердин партияга карай сот чечимдери бир элдин коомчулуктун каршылык акцияларынын таасири менен кабыл алынды деп айтсак болобу эми ачыгын айтыш керек биз саясатта биз мына деп келгенден бери эле бизге каршылык көрсөтүп келатат бийлик вот кыргызстанда бийлик көнүп алган да биз дегенде кимдерге ошол эле мадумаров мен анткени биз токсон бешинчи жылдан бери келе атпайлыбы саясатта бирок мадумаров бакиевдин бийлиги учурунда кызматта турду да бул жерде саясатта ар кандай ситуация болот биз токсон жылдан бери саясаттабыз ошодон бери одномандатты округдан келеатканда эле бийлик акаевдин бийлигинен баштап эле бизге бут тоскон вот ошодон бери биз саясатта көнүп калганбыз каршылыкка туруштук бергенде. анан ким кайсы командада кандай командада дегенде көп эле башыбыздан өттү ошол эле мадумаровду айтсаңар Бакиев туманы. мен деле Бакиев туманында иштегем мадумаров деле иштеди бирок ранний бакиев менен поздний бакиев бул башка нерсе да айырмасы болду айырмасы чоң да ошол эле акаев башында жакшы болчу кийин бузулуп кетти ал деле ошондой атамбаев деле жакшы баштаган атамбаев менен деле бардыгы чогуу иштешкен кийин баардыгы эле кетип калды анткени саясатта ошондой болот да жакшы болсо чын эле жардам бериш керек жаман болсо күрөшүш керек бул саясатта ошондой болот анан эле мен ушул партияны колдодум эле жакшыбы жаманбы ушу менен жүрө берем деген болбойт да кишиде күн өзгөрөт саясат дагы өзгөрөт ошого карата бирок принциптериңи өзгөртпөшүң керек демек ә, бүтін Қырғыстанға қарата соттың чечіме аділет болды, бұл өзі ешқанда биліктің көзің қарабай шығарды дегенге ынанасызбы жоқпазыр. мен ачык қойын, айтып ә, избір комға біз биз билебиз ким еткенін. эткенин ким ә, аппарат президенттер звонить эткен вот алар ә, ситуацияны көрішті. Ә, біз ә, негізінен аяғына чейин чыгабыз анан биз ачык эле айттык мен деле интервьюлерде деле айттык биз депутат болбогон күндө деле биз уже оппозициябыз биз көчө оппозициясы болобуз бирок кыргызстанга силерге көчө оппозициясынан бизди түрткөнүңөр жакшыбы же биз парламентте жеңип адилеттүү болгон жакшыбы легитимный парламент керекпи же ушундай эле ызычу болуп жүргөн жакшыбы кандай цивилизованный болобуз деп биз негизи вынуждено биз митингди өткөрүп жүргөнбүз чоң митингтердин башына турганбыз тажрыйба бар дейсизби тажрыйба бар и биз жашырган жокпуз биз митингтерге чыгабыз мына азыр адилеттүү болбосунчу шайлоо биз митингтерге чыгабыз элди үндөйбүз бирок в рамках закона ошол эле мына сооронбай жээнбеков революциянын шарапаты менен келген кыргызстанда бүт эле саясатчылар мондай төңкөрүштүн арты менен келишкендер вот мен депутат болгондо мен деле талас элин көтөрүп депутаттыкты бербейм дегенде күч менен келгенбиз кыргызстанда мындай мыйзам жолунда ушу жакшы келет деген вообще алыспыз анткени өзүңн укугуң өзүң күрөшпөсөң жөн эле тебелеп кетет бийлик ошон үчүн бийликти биз эмне себептен оппозицияык кыймыл күчтүү болсун деп атабыз ошондо жана болбойт да адилеттүүлү болот ә, мен сіздің бағы басып өткен өмір жолыңызға мындай ә, абай салып көрсім, дерлік ә, көп мамлекеттік қызматтарда, мындай кыска убакытта эле иштепсиз да бир жыл мүмкүн бир жылга жетпей анан өзүңүз отставка менен эле кызматтан баягы билдирүү жасап кетип калып атыпсыз болгону эки жыл гана нарын облусунун губернатору болуп иштеген экенсиз да мунун түпкү бир жүйөсү эмнеде же сизде бир ички бийлик сиздин оюңуздагыдай нерсени жасабай коюсо эле мындай таарынычтан улам ушундай болуп калдыбы мен ешқашан ешкімге тарынбаймын да өзім мүнөзүм ошондай тарынбаймын mm. мен не себептен кетип калам мені жумушка дайындағанда шақырғанда жақсы сүйлөшөт ушунун барын жасайсың мыйзам жолында боласың дейді. мен анткенде бір да президентке қошаматтанған емеспін бүгінгі күнде сооронбайга да қошаматтанбаймын анткени менің мүнөзүм ошондай мен всегда мыйзам жолында жүрөм бизди коркутканга бесполезно мына ә, түрмеде біз екі жол жатқанбыз бір емес Біз бардың башыбыздан өттү бирок мен репутацияны сақтап ел тарапта келатам мына құдайға шүгүр азыр алтымышка шықтым. бирок бір жанагы эмелер мені көзім қарап тұрып, жаман сөз айта албайт мен эч качан жаман еш қылған эмесмин Не себептен мен жумуштардан кетип калып да мен иштегим келет ал жұмыштарды бирок алардын командасы ошол эле мурунку президенттер ө башка жолго түшүп баратканда айтасың да мында жигитче эми башка жолго түшүп баратасыңар мындай кылгыла десең укпаса анда эмнеге ошол жерде отурасың иш кыласың давай мен силерге лишний мен эл тарапка кеттим деп и менке жумуштан кеткенден кийин мен оппозицияга кетип отпайынбы мен жөн отуруп алган жокмун именно оппозицияга кетип өзүмдүн позициямды айтып атам жок да азыр азыркы ситуацияда эмне себептен мен убактылуу кетип атам мен шынды айтам мен собезде иштебейм мен деле айтып эле кетип калмакмын бирок мен ошо госслу гос иштеген бүт балдарга тарбия таалим көрсөтүп атам да коркпогула мыйзам жолунда ә, жүргүлө баардыгы мыйзамдай болсун кошоматтанбагыла ә, деп анткени эң кошоматчылар ким бүгүнкү күндө өзүнүн позициясын айтпай жашырып чуркап жүргөндөр бул госслужащийлер болот госслужащийлер мен ошолорго айтып отам, мына менден тарбия ала алсаңар поколения коркпой үркпөй өзіңін позицияңарды айткыла вот даже мына мен ушундай кызматта туруп не себептен оппозиция кетип отам. анткени тарбиялап атам э позицияңарды айтып тургула анткени оппозиция бул душман эмес да кыргыз элинин емес эмес ошол эле бийликте тургандардын душманы эмес наоборот ушуну жасабагыла деп бизден наоборот көбүрөөк жардам болот сіз мына <ула> коопсуздук кеңешинин катчысынын орынбасары басары жарым бир жарым жылдан ашуын уақыт іштедіңіз да анан ақырында биліктің іс әрекеттеріне қатары сын пікіріңізді айтып кетіп қалдыңыз. Мұны парламентік шайлуын алдында атайын ұпай топтоо үшін жасап жатқан популистік қадамғатары катары баалап жатқандар арбында буга не деп жооп берип атасыз алар просто көрө албагандык да анткени өзүнүн оюн айтпай эле заказной статьяларды айтып атат да анткени мен деле білем, анткени биздин воспитанниктер бар менин кол астымда иштеген чиновниктер бар эми кыргызстанда секрет деле жок э субаналиевке мындай тап көрсөтүп койгула айтып койгула деп сурангандар деле бирок айтып атат мен зам секретарь болгондон кийин этика бар ал жерде госслужащинин убагында айта албай турган көп нерселер бар да ошон үчүн биз ал убакта мындай докладной записка жазып тигинтип анан президент менен сүйлөшкөндө башка чоңдор менен сүйлөшкөндө айтып эле аттык позициябызды бирок эми шайлоонун алдында ушунун баарын айтып чыгышыңыз эл тарабынан бир аз шайлоо убагында туура позицияны көрсөтүш керек именно шайлоонун убагында позицияны көрсөтүп ушундай позиция менен мен кетип баратам деген сөз Бұл популисттик емес. популисттик это знаете когда когда отставка, мына мен кеттим деп туруп эшикти тээп туруп анан айтсаң это чын популизм болып қалады. а біз кызматта тұрып айтып атабыз ушуну Бұл две разные вещи деп атам да мына өзіңіздің кызматты тапшыра жатып ошол партияның съездинде сіз саяси курч билдирүүлөрдү жасадыңыз э мен қарап көрсем, 22 августта президент қол қойған екен ага чейин сіз білдірулер менен чыктыңыз анан өзүңүз айтмакчы мамлекеттик қызматтын этикасы ушул жерде бұзылып жатқан жоқ жокпу мамлекеттин этикасы бұл жерде уже бузулбайт потому что мен сезді айтып атам съездде уже анткени чечим кабыл алдык биз уже саясатка кетип атабыз деп бирок арыз жаза элек болчусуз уже выдвижение болгондо это автоматом арыз жазгандай эле тема ошол жерде білдіру жазадық и ушу биз ушул жол менен кетип атабыз деп айткан бул жакшы негизи жакшы нерсе да анткени эл түшүнсүн да сиздин соңку билдирүүлөрүңүздүн ичинде өзгөчө ушул уюшкан кылмыштуу топтор турарын коррупциянын башында анан коопсуздук кеңешинде албетте бул маселе бир топ жолу каралган бирок эмнеге ошондо ушул маселенин баарын айтылган жок эмне үчүн иштиктүү сунуштар жасалган жок андай болсо коопсуздук кеңешинин бүгүн иштеши кажет беле деген да маселе жаралбай койгон жокпу туура айта туура айтат уюшулган кылмыштуулук боюнча мен иштегенден бери бир маселе көтөрүлгөн жок а сиз эмне үчүн көтөрүлоу бүгүнкү күндө совет безопасности негизи мындай площадка болуп калды да анткени бүт бийлик негизи өкмөттө өкмөт кыла турган ишти соббес биртке президент подменять этип атпайбы ошонун площадкасын именно соббеске алып келип алды да соббеске как раз алар баардыгы мүчө министрлер премьер министрлер спикерлер ошол площадкада озвучивать этип атат да негизи просто элге жетсин тигиндей мындай деп и рекомендательный характер ооба анализ жасалат да просто эле ошондой болуп атат бүгүнкү күндө соббездин эмеси милдети вообще башкача бирок сооронбай жээнбеков ушуну площадка кылды да анткени будан башка площадкасы жок соббезден башка а негізі бүт бүгінгі күндө конституция боюнча бийликтин баардыгы өкмөттө өкмөт жасаш керек Бұл просто эле мындай посыл қылып атат да ошон үчүн сиз айткандай уюшулган кылмыштуулук боюнча баардык жернде каралган эмес ал маселелер если каралса биз деле суранып выступать этенбиз сиз өзүңүз бул сунушту бергизсеңиз болбойт беле жок мага башка маселелер жүктөлгөн да ошол маселелерди эле чечип аттык а сиздин полномочияга кирбейт беле мизин полномочияга кирбейт ал биздикине кирбейт эмне үчүн андай болсо ошол эле ички иштер министринин орун басары болуп турган каниметов мырза эки миң он тогузунчу жылы кыргызстанда эч кандай уюшкан кылмыштуу топ жок деп маалымат берди парламентте буга ички иштер министрлиги дагы коопсуздук кеңеши дагы үн каткан жок да а сиз азыр айтып жатасыз да анан бул нонсенс эмеспи сиз туура айтасыз бул негизи күлкүлүү нерсе уюшулган кылмыштуулук жок как это бизде кыргызстанда камчы көлбаевдин тобу бар бул орус законе бокушевдун тобу бар дагы башкалар бар да ошолордун баардыгы болсо тиги зам министр ошону айтып атат бул просто эле не профессионализм да а бул мен дагы айтып ойын бул өкмөттүн бүгүнкү күндө полномочиялары бирок өкмөт ал жумуштардын баардыгын атқарбай эле бір администрация президенттин бір юридический отдел болуп калышты да жоқ ошол өкмөт барып атат да коопсуздук кеңешинин жыйынына катышып атат бул маселени эч ким караган эмес и повесткада киргизишкен эмес повестканы негизи определяет президент өзү определять этет биз просто эле бир аткаруучу орган сыяктуубуз да президент менен коопсуздук кеңешинин катчысынын орун басары катары мындай тез тез жолугушканга мүмкүнчүлүгүңүз болчу беле биринчи күндөрү тез тез жолугуп турчубуз көп нерсени сүйлөшчүбүз кийин андай болбой калды акыркы жолу мен жыйырма төртүнчү ноябрда жолуккам ошодон бери жолуга элекпиз потому что биз исполнительбиз да ошон үчүн бизди кабыл алган жок бирок суранганбыз көп жолу кабыл алсын а ошондо ушундай сунуштарыңызды жанагыдай ачуу чындыктарыңызды мүмкүн кабыл албаса дагы кат жүзүндө жазып киргизүүгө болот беле мындай же андайга андай мүмкүнчүлүк жок мүмкүнчүлүк жок потому что биздики аппарат президенттин канцеляриясы бир дагы бир инсайдердик маалыматтар боюнча коопсуздук кеңешинин азыркы катчысы менен сиздин ортоңузда мындай пикир келишпестик айрым учурда көз караштардын мындай кескин айырмаланышы дагы бир топ жагдайда таасир этти деп жүрүшөт чындыгы барбы чында айтканда бул сөздүн баары калп бүгүнкү күндө эң таза профессиональный балдардын баардыгы собезде отурат эч жака мындай киришпеген Еш жақта мындай коррумпированный связдары жок билимдүү тажрыйбалуу балдардын баардыгы коопсуздук кеңешинде иштешип атат бирок возможность жок болуп атат өзүңүздөр деле көрсөңүздөр атамбаев менен жээнбеков кармашы баштаганда кимге операция этти эле соббеске операция эткен соббестин балдары ошонун баардыгын иш кылышкан вот ошо коллектив кылган бирок тилекке каршы азыркы убакта ошо коллективди просто эле четтетип коюшту да четтеткенде кызматтан кетиштиби жок мындай функциональный позициялар функциональный обязанностторды бербей атат биз деле башында ошол платформада чын эле жакшы иштейли дегенбиз бирок бизде башка группировкалар бар эмеде президенттин жанында алар ал иштиг аппараттагы группировкаларбы же тыштан таасир эткен группировкалар тыштан дагы администрация аппарат президенттин ичинде дагы Мұна қоқсыздық кеңеши чындыгында өзіңіз айтқандай анализ жасап анан бағытты бір анықтай тұрған орган болып есептеледі. Бірақ бирок ошол эле учурда күч органдары мамлекетті органдардың бири бірімен болған бағы, координациясы анын ішінде мына коррупция контрабанда сыяктуу маселелердиде мындай кескин кийлигишиши керек бирок ушул маселеде мисалы мындай чечкиндүү бир иш алып бара алган жок деген эксперттердин пикирине бүгүн макулсузбу эгер андай болсо коопсуздук кеңешин түп тамыры менен реформа кылуу зарылчылыгы барбы бакиевдин убагында совет безопасности күчтүү болчу а бүгүнкү күндө совет безопасности при аппарате президента аппараттын ичине киргизип койгон бір кичинекей эле отдел сияқты болып қалған. Бұл просто анализ и рекомендацияларды жазганга эле отдел болуп калды да мурункудай эмес а башка президенттердің убагында бұл конституционный орган болчу и полномочиялары сіз айтқандай айва чоң болчу бирок тилекке каршы бүгүнкү күндө бұл жөн эле президент сүйлеген площадка эле болуп да реформа қылыш керек бирок реформаны чогуу қылыш керек бардығын менен бир эле собести реформа кыла албайды председатель совета безопасности негизи өзү президент бул ошо площадканы қату алыш керек болчу бирок бүгүнкү күндө андай тилекке каршы андай эмес сиз уюшкан кылмыштуу топтор баягы бийликке өзгөчө парламенттик шайлоодо мындай таасир этип жаткандыгын айттыңыз да анан кийин эгерде алар мына өзүңүз аттарын атаган ысымдар биздин ошол катышыбызды таасирибизди далилдеп бер деп сот аркылуу мындай сүйлөшүүгө чакырса даяр белеңиз биз всегда даярбыз Андай андайгачы Бірок алар біз ушу уюшулган қылмышты топко мүчөбүз деп айта да алар айта албайт потому что айтсын анда ошондо сүйлөшөбүз да бул биринчи экинчиден бүгүнкү күндө біз не себептен айтабыз вообще мафия деген не? мафия деген бұл уюшулган кылмыш менен жанагы коррумпированный чиновниктер биргелешип алып тұрып билік үшін күрөшкөндө бұны мафия деп коет бизде бүгүнкү күндө бардығы жер жерлердегилер баардыгы эле айтып атышат бүт криминалдар эмеге умтулуп атат деп мен эле айткан жокмун бул элдин мнениясы дагы ошондой болуп атат кыргызстанда баардыгы билет менден башка талапкерлердин баардыгы эле коррупционерлерди бийликке киргизбейбиз парламентке киргизбейбиз уюшулган кылмыштууу мүчөлөрүн киргизбейбиз эле баардыгы айтып атат бирок аттарын эч ким айтпай атат бүгүнкү күндөчү анткени чын коркушат а сиз к өзүнүн бизнеси бар тигин мен өзім генералмын мен милиционермин мен эмнеге коркот алардан а тигилер чын эле вот ашық айтыш керек да и алардан не то что алардың алардын алдында бөжөңдөп чуркап уюшкан кылмыштуу топтун таасири бүгүн эле болуп аткан жокко деп ойлойм да сиз кызматта турган эки миң бешинчи жылдары деле рысбек акматбаевдин агасы парламентке депутат болуп келген да туурабы анда ошол уюшкан кылмыштуу топторду мындай бир ооздуктай албаган ошол сиздин учуруңуздагы бийлик мисалы сиз деле ички иштер министринин орун басары министр болуп турдуңуз сиздердин да кандайдыр бир деңгээлде моралдык кызматтык жоопкерчилигиңиз барбы болдубу мага жооп бергенде жооп бергенде ушинтип жооп беришкенде мен кескин түрдө айтат элем мен зам министр болуп турганда биз ошо рысбек акматбаевдин тобуна жалгыз эле кулов менен субаналиев күрөшкөн калган эч ким күрөшкөн эмес ошолку казыркы министр анда көлдө иштечү зам болуп кашкар калгандар эч ким иштеген эмес күрөшкөн эмес анткени калгандар баары колдоп турчу ген прокуратура мвдын чоңу кгб барды колдочу ошон үчүн келген анан мен 3 ай ә, до этого иштеп туруп алар площадка келгенде мен жумушу жок болчумун рысбек акматбаев площадка келгенде юрталарды койгондо мен жумушу жок болчумун анткени мен алып коюшкан мен ә, жумушу жок болчуму площадька келген күнү анан кийин жана премьер министрди кулов чықсын мен аны сабайм деп эме айтқанда акматбае Мені кулов өзінің распоряжениесімен қайта кайта конгантиевди алып туруп мени ошол начальник гуовд қылған. мен ошондо площадты мен тазалагам юрталарды мен снимат эткем анан ошодон кийин жумадан кейін мені зам министр мвд кылышты анан ошодон баштап біз күрөшө баштадык ошо ойдан, жана рысбек депутат болом дегенде біз туйгуналы абдраимов экөө аны депутат қылбау койгонбуз потому біз представленияларды биз жазганбыз анан биз ә... тикеден тике мен туйгуналыны охрана беріп коргоп жүрдім. Біз чоң жумуш жасаганбыз анан кейін айтып атпайбы дағы эметкен жоқ. Біз ошо бардығын біз биз ачканбыз жанагы киши өлтүрүүлөр боюнча біз. биз ошондо министр суталинов болчу мен зам министр А кейін мен министр болгондо мені кечө шайлаган министр кылып ошондо мен үч ай іштедім, 3 айдын ішінде вообще криминал тынчып калган баары качып уже рысбек акматбаев жоқ болчу бирок ағасы депутат болды да Жоқ, ағасы ага депутат болған, анда мен жумушу жоқ болчумун макул анда азыр ушул биринчи иниси өліп калып атат анан кийин акматбаев депутат болом енді біз аны депутаттыкка өткөргөн эмеспиз макул андай болсо азыр криминалдын мындай бийликке аралашууга аракет кылып жатышы эмнеден кабар берет бул бийликтин алсыздыгыбы же дагы сиз айтмакчы күч түзүмдөрүнүн мындай ишинин өтө чабал болуп атышыбы негизи любой мамлекетте любой мамлекетте күч структураларына команда берсең кылмыштуулукту бир жумада эле жок кылып коюшат команданы ким берет команданы президенттен баштап ә, президент, ә, барды берет ошон үчүн аткарыш керек мына субоналиев генерал кылмыштуулук менен айтты дегенден кийин ызы чуу болуп эле жатып калышты а бирок элдин арасында мындай сөз бар да мына президент райым миллион менен уру вор в законе көлбаевдин день рождениясына барыптыр деп бүт эмеде сөз болуп атат ысык көлдө бул чынбы ошо чынбы жокпу кгб мвд администрация президента төгүнгө чыгарышпайбы айтпайбы эй биздин президент барган эмес айка. ал просто эле ысык жүргөн деп элге ошонун баарын түшүндүрүп бериш керек да анан доказательствого мындай да бир эле доказательство камаш керек да кана күрөшкөнү биз канчадан бери айтылып атат баары кана бир жумуш барбы наоборот субаналиев тигинтиптир минтиптир деп сүйлөгөндөн көрө барып иш кылбайсыңарбы ошол жака же ошол эле райым миллион бойынша айтсак эй жанагы азаттыкта айткан материалдардын баардыгы чын да анын баардыгы эле жогорку кеңешке алып шыққанда хитрить этип алып чыгып атышпайбы турциядан өлтүрүштү причем тут комиссия турция бойынша силер жанагы азаттыктын айткан бойынша териштиргиле ошол жерде контрабанда деп атат ошону күчөткүлө аны элдин баары билет да анан кийин эле орустар айткандай больную голову на здоровую ыргытпаш керек да анын айт, баарын бул дагы убакыт кетет анан кийин ушунун баарын көтөрөт кайта эле ошо кой таштагы эмелер боюнча көтөрүлөт ошол де туура эмес иш кылгандардын баары камалат кой таш бойынша да дагы ал аябай чоң райым матраимов бойынша сіз президентке айткам дедіңіз бірақ ар жағын айтқаныңыз жоқ бүгін айта ба? ал кишинин пикири кандай эле райым матраимовду бул чыга калып туруп атамбаевка асылбадыбы терө берүсүндө мен сени менен мен сен бул как раз ушундай болып қалды что жээнбеков атамбаев менен күрөшүп атканда райым матраимов бир тарапта болуп калды да против атамбаева ошондо бул акырындан акырындан күчтөнүп кетти анткени бүгүнкү күндөгү силовой блокту карасаңар кгб мвд так ә, финразведка ә, финпол понимаете генпрокурор баардыгы матраимов менен ошто иштешкен жигиттер биографияларын карасаңар баардыгы чогуу иштешкен балдар и ошол эле фин полиция менен финпол тууган болуп кетет ошол эле памир асанов азыркы зам министр буларга куда болот райым матраимовго булар баардыгы райым матраимов бир жакшы да и райым матраимов менен чын эле эсептешишет баардыгы ошо мен эмне үчүн айтып атам президент буларга заложник болуп калды депчи ал на самом деле көп сөздөрдү булар өзүнчө эле бүтүрүп атат почему президент айтып атат Факт факты факт булардын баардыгы аға искаженный фактыларды берип атат азыр эми президент ушул жагдайда эмне кылышы керек деп ойлойсуз президент тарыхта жакшы президент болып калам десе адилеттүү иштеш керек эки миң жылдан баштап сіз Атамбаевтың бийлигине каршы мындай абдан курч мүнөздөгү оппозицияда келишкиз оппозицияда жүрдүңүз да анан сиздин коопсуздук кеңешке катчылыкка барышыңыздагы президент жээнбековдун атамбаевден өч алууга жасаган аракети катары баалап жүргөндөр болду да буга эмне деп жооп берер элеңиз жигит эч качан жаткан кишини тебелебейт бул это мен атамбаевди бул президент болуп турганда каршылык көрсөтүү кыймылын уюштуруп сен узурпаторсуң сенин шопуруң биринчи камалат кийин өзің камалат деп аға чейін мен айтқан бу атамбаевди президент қылбағыла жаңылышасыңар деп мен айтқан мен ошондой нук менен деле келаткам бирок мен өч алсам мен жеке өч алышым мүмкүн мен тамашалачумын да жанагы атамбаев мени оскорблять эткен үчүн мен мындай жеке болуп калса мен аны жыгач депчи охранасты не успеет өз его защитить деп айтчумун да вот а бирок бүгүнкү күндө атамбаев түрмөдө жатат Не себептен аны вообще жаманд өз ал уже өзү кудайдан алды жазасын ушундай убакта түрмөдө жатыш после президентских полномочий был очень тяжело уже кудай өзү жазалап койду аны понимаете а бирок мен азыр эртеңки күн кандай болот ошол жөнүндө ойлонуп бирок мен бир нерсени айтып қойын сооронбай жээнбеков бүт нерсенин баардыгын білет. он очень информированный mm -hmm. очень информированный mm -hmm. если бирөөлөр ойлоп отат что жээнбеков көп нерсен түшүнбөй атат бу деп алар жаңылышат ал бардың білет Бірок алы жетпей атат айты бирлерине ба атпаймынбы группировкаларына алы жетпей атат потому что алдырып берди и аны укпай атышат От кеп ошондо эми ә, жээнбековдун өзүнүн қолында турат каяка бурат От мен бір нерсени айтып коеюн жээнбековдун 3 жылдан кейін полномочиясы бүтөт екінші президент болбайды. Бірок қазіргі могу балдар түйіне жетеді. Кімдер? ошо райым бұның түйіне жетеді. көрөсүңөр ырайым жетеді, да қалғандары жетеді. Анткені бұлардың барын артында чоң чоң шлейф жумуштар бар Ошоны в любом случае біз көтереміз. Ашық айтыш керек биз Егер де парламентке бүтін Қырғыстан партиясы өтпей қалса, ұшыл айтылған ойлор идеяларды ашыруға мүмкін болуы жоқ бұ? Мүмкін болот потому что біз саясаттан кетпейіз, Біз көчө оппозициясы болуыз. и ұшының бардығын аяғына чейин шыққанға, біз уже нацелены да ошо мен до конца кетебиз Біз бұлар менен душманбыз керек сиз кошуласызбы жокпу билбейм бирок азыр кыргызстанда мындай системдүү анан реалдуу оппозиция жоктой да сиз туура айтасыз оппозиция болуш үчүн таза болуш керек таза болбосо качып кетет таза болбосо эки сурактан кийин башкача показа эме жака огуп кетет бүтүн ә, кыргызстан саясий партиясы башка партиялар сыяктуу эле мындай өзүнүн ә, платформасын программасын коомчулукка ачык таныштыра элек да анан сурайын дегенім азыр партияларда мысалы өнүккөн өлкөлөрдө сиз жакшы билесиз бар эгерде парламентке келсе анда ким өкмөт башына барат кайсы баягы министрликти ким жетектейт деп ошол фигураларды ачык айтышы керек эле бул упай топтоого дагы жардамын тийгизмек да а эмне үчүн бүтүн кыргызстан башка партиялар сыяктуу антип айта албай атат же кадры жокпу бизде команда аябай чоң Біз саясатта көп жылдан берибиз биз баардыгын билебиз сатылған, сатылган сатылған емес, эмес ким керек, кто не чимкирик дегендей кеп да бул түшүнүктүү эле бүгүнкү күндө біздің жүрүш турушубуз елі бұл чынын айтқанда программа Бүгінде программаны мына мен оқыдым окудум құрманы курманов бирөөлөрдү аябай мақтап, көкөлөтүп атат понимаете биз андайлардан алыспыз бирөөнү көкөлөтүп ошо программа деген биздин жүрүш турушубуз ушундай адилеттүү адилеттүүлүк жолунда жүрүп биз парламентке жетебиз деп атканыбыз элдин баары эле түшүнүп турат программаны жасап атат кээ бир партиялар делечи акча төлөп коюп туруп аябай биз негизи бир нерсени айтайын бүтүн кыргызстандын бир жакшы жери бар да бул элдик партиябыз эл айткан кандидаттарды алдык деп айтышты чын эле мен тизмелеин карасам эл тараптан айтылган көп жигиттерди акчасы жок бизде акча жок партияда ошо жигиттерди алып мына биз кетип баратабыз биз ошондой эле бийликке келгенден кийин эл сыйлаган эл айткан кишилерди министр кылабыз эл айткан кишилерди вице кылабыз эл айткан кишилерди губернатор кылабыз эл айткан кишилерди аким кылабыз и калган должностторга именно репутациясы таза профессионалдарды алып келебиз анан биз бөлүшпөйбүз север юг дегендей мындай уру пуру дегенди біз билбейбиз Біз только қандай иштейт элге қандай кызмат кылат деп саясатта ә, жеке өзүңүздүн репутацияңыз кандай деп ойлойсуз бир кезде сизди комиссар катани деп жакшы билишчү Бүгін бүгүн ошол каймана атыңызды сақтап кала алдым деп эсептейсизби мен бүгүнкү күндө сизге мындай ачык эле жооп берейин да Маға даже генеральский звание емес а именно комиссар катания деп мен отыз жашымда гөлді атаганды мен более дорожу и ошол репутацияны бүгүнкүгө чейин сактап келгем и сактайм до конца потому что бул эл тарапта болом элдин мүдөөсү менен болом а мага жанагы звание эме регалии деген это не интересует мага элдин общественный мнениясы больше ошон үчүн мен айтам мен сактагам и сактайм и мен эч качан эч кимге кошоматтанган эмесмин и кошоматтанбайм дагы и өзүм честь достоинствомду сактап келгем азыр учурда баарына каршы добуш беребиз дегендер дагы жок эмес айтып жатабыз ал түгүл бул чакырыктар мындай социалдык түйүндө күчөп жатат анан эгерде шайлоо ошондой болуп кала турган болсо анда кыргызстанды кандай кырдаал күтүшү мүмкүн азыркы биздин социалдык экономикалык абалыбыз деле жакшы эмес да сиз аябай туура айтып атасыз биз деле айтып атабыз жанагы баарына каршы дегенчи бұл аябай чоң электорат чын бардығы жаман жақшы деген жоқ. кээ просто президенттин айран чөйрөсү бардығы жақшы жакшы деп эле атат ошон үчүн акаев даг будан күйдү бакиев деле күйдү эме дагы күйдү атамбаев баардыгы айтып атат да мен жаңылыштык кетириптирмин деп өзү шайлаган соттор мына соттоп атамбаев атамбаев күндө кыйкырып отыр. эчтеке мыйзам иштебейт тиги бу де бул кечеги эле президент да бул деген кыргыз республикасындагы жарандардын позициясы против всех деген анткени чын эле эч киме ишенбей атат ошон мен деле допустим бүтүн кыргызстанда болбосом мен деле мындай парламенттин кереги жок дейт элем мындай бирок биз өтүп алгандан кийин тиги калган партиялар көпчүлүк болуп калсачы биз дагы көчө оппозициясына кошулабыз анткени биз оппозициябыз биз көчө оппозицияын колдойбуз жана каршы дегендердин баарын биз колдойбуз анткени биз жанагылар менен бир коалицияга кире албайбыз көчө оппозициясы мындай туруктуулук үчүн мындай опурталдуу эмеспи эми кыргызстанда мындай да бийлик элден коркпосо эч качан жакшы иштебейт элден коркуп туруш керек анан тигилер айтып атпайбы булар айтып атат ой тигиндей мындай деп андай болбойт элден коркуш керек эл деген митингге чыгыш керек өзүнүн талабын айтып туруш керек анан баардыгы эле одобряе болсо тиги түркменистан болуп калбайбы биз кыргыз эли свободолюбивый народбуз биз өзүбүздүн опурталдуубу жокпу ошол ж жок опурталдуу деле эмес баардыгы эле өзүнүн нугунда эле кетет баарына каршы добуш берілсе, анда қайрадан шайлоо болшы керек та? Бұл біздің экономика көтер алабы экономика ешқандай кандай жоқ жок жанагы эле олигархтардын баарынын эле тиешеси болот буга айтыңызчы мына жогорку кеңештин алтынчы чакырылышына аябагандай көп сындар айтылды да жетинчи чакырылыштын миссиясы кандай болот бул суроону бергеним жөн жеринен эмес анткени азыр дүйнө пандемиядан кийин өтө оор абалда кыргызстандын экономикасы дагы өтө оор тышкы карыздын көлөмү өсүп атат алдыда андан кийин президенттик шайлоо турат бүгүнкү күндөгү жана партиялардын баарына мен өзүм ишенбейм көбүнө ишенбейм анткени мурунку парламенттен токсон депутат келеатат бул конституционной большинство Alanın barı gelse anda hiç kanday özgürü olmayın. Biz de içine girgen deyin özü sinisat yok götür özü. Eğer bu alanın barı girip gelse de. Eğer asçılık parla, parla olsun, Da asçılık olsun biz. E real da. Aytağız parlament tarqasın bunlar parlament. Gereği yok deyiz. O, ne Kırgızistan'da, Kırgızstan'da uşul sayasi, ekonomik alı kırda aldım da janı bir nukka götürüşü için emne gülüş gerek? Bilik kanday görüşü gerek de pesep deyiz? Bilik adlet oluş gerek. эң кыргызстанда биринчиден бул таза шайлоо болуш керек кыргызстанда эч качан таза шайлоо болгон эмес если таза шайлоо болсо сиз депутат болгон жылдары дагы болгон жок беле жок таза үм... үм... шайлоо болгон жок потому что бизге бербей мен бир айдан кийин келдим депутат де болуп и то көчөнүн көчөнүн элдин ә, мүдөөсү менен митингдер аркылуу келдик утуп алган добушубузду бербей койгон а кийин дагы утуп алганда сот аркылуу бизди четтетип койгон ошодон бери бир дагы шайло таза келелек. тока только күч аркылуу келчүбүз да болду азыркы деле кыргызстанда таза шайлоо болмоюнча эчтеке оңолбойт эгерде сиз ошол ә коопсуздук кеңешинде иштеп атканда эле сизге мындай жогорку бир маанилүү чечимдерди кабыл ала турган кызматты сунуштаса анда сиз парламенттик шайлоого катышпай калышыңыз мүмкүн беле мен биринчиден ә, да катышпайт элем только по одной причине потому что мен жанагы айткан балдардын баарын тазалап коймокмун и бүгүнкү күндө президент башка жол менен кетмек адилеттүү жол менен кетмек бүгүнкү күндө сиздн жок кызматта мен болуп иштеп жардам бермекмин и президенттин рейтинги чоң болмок потому что бүгүнкү күндө недовольстволордун бардыгы болуп аткан жок болмок Райым жок болмок Уйшка кымыштулук жок болмок жана мен айткан жигиттердин баардыгы финпол финразведкада тияк бияк алардын баарын тазаламакпыз и эл мүдөө күткөн нук менен мен эмне себептен парламентке баратам потому что ошолордун баардыгы болбой атат мен адилеттүүлүктү ә, наводить этели деп баратам элге ошону жеткирели деп баратабыз болбосо биз до этого эле айтканбыз анын баарын бирок к сожалению андай болбой атпайбы саясаттан чарчай элексизби дайыма ушундай чоң интригалардын чордонунда жүрөсүз биз эч качан чарчабайбыз ә, биринчиден анткени саясатты биз ә, жаш кезектен баштап баштап калганбыз бирок саясатты уже в ә, зрелом возрасте биздин убакта саясатка катышыш керек экен да мени көбү сурайт да өмүрбек сен депутат болгондо эмне себептен кетип калдың дейт да мен чын эле эки жыл эки жылдан кийин кети жылдан кийин кетип калган мен чын эле жашыраак болуп калыптырмын ошондочу эл келе берет эл суранат тигини жазап берчи буну жазап берчи жана арыз муун айтат эчтеке кыла албай калдык да вот тияка барып урунасың бияка келип урунасың эч ким укпайт ы анын үстүнө көп депутаттар биз азчылык болуп калдык көпчүлүк эметпей калды баардыгы кошоматчы болуп алды анан эчтеке эметпейен внутренний совесть бар да мен ошондо ойлодум кой мен уялып атам уже элди кабыл алып алардын эчтекесин чече албаганына кой анда көрүөөк мен кызматка кеттим деп мен күрөшкөнү кеттим кгбга Бар тур террористтер менен лучше уюштуган кылмыштуулук менен контрабанда менен күрөшөйүн деп ошкий начальник кгб болуп ошондо кеткен анда баткен облусу жок болчу мен ал жерде көп жумуштарды элге кызмат кылдым а азыр болсо биздин уже опытыбыз аябай чоң биздин колубузда ә, іштегендердің барды қазір зам министр министр жана мен айткандар деле биздин ә, бизди жакшы Біз биз ошолорду қо кудуретибиз жетет да анан елге кайрылганга да жаш бала болуп туруп елге кайрылганда деле жакшы угулбайт да ошон үчүн биз азыр ойлоп атабыз себептен америкада башка жерлерде цивилизованный өлкөдө парламентте уже көптү ә, көргөн көп жумуштардын баштан өткөргөн кишилер депутат болот анткени алардан көп польза болот да а жаш балдар келип алганда ал жерде үйрөнгөнчө анан жана өзүн пока докажет что он профессионал көп нерсе кетип калат да ошон үчүн биздеги кишилер парламентте көбүрөөк болсо елге да жақсы болады да буга чейинки бийликтерге көбүрөөк сын пикир жақындары мындай үй бүлөсүнүн таасири болду деп айтып а азыркы президенттің үй бүлөсүнүн же бир туугандарынын бар ба мен чынын айтайын мен асылбекті да тааныйм чоң агасын да тааныйм ошто чогуу иштешип калганбыз баарды эле жакшы жигиттер бирок бүгүнкү күндө узкий круг жанагы райым матраимовдун кругы үстөмдүк қылып кетті да аларга дагыбы аларға да үстөмдүк қылып кетті алардың да алы жетпей қалды вот кеп ошондо болуп атат мен дагы бир жолу айтып коеюн мен өзүмдн субъективный мнениям жээнбеков атамбаев менен кармашып атканда булар күчтөнүп кетти да ошо таасирин бүгүнкүгө чейин чыгарбай атат бирдеке болсо эле атамбаев тарап мынтет тигинтет биз сага керекпиз дегендей эле внушение болуп атат го деп ойлоп атам да соңку суроо эгерде азыр президент сизди кабыл алып кайрадан бир иштешүү сунушун берсе же болбосо сиздин жардам берүүңүздү өтүнсө кабыл алат белеңиз жок мен всегда мамлекеттин деңгээлинде ой жүгүртөм да мен азыр депутат болгондон кийин мадумаров экөөбүздөнбү же менденби Жейенбеков мен как президент маға жардам бергіле мындай десе біз айтабыз да, жардам берели могуларды тазалағанға с удовольствием жардам беребиз тегерегиңизди тазалап беребиз Сізге жардам жақшы президент болосуз давайте деп атабыз азыр деле айтып атабыз президенттер келет кетет бирок эл мамлекет калат біз мамлекетти ойлоп атабыз ертең ойлоп атабыз анан мен дағы бир нерсени айтам Бүгін емес ертең бұл іштердің барын бұлықтар чыгат Bu tür ülke gitmeyin. Sizgen de çok rahmat işinizle ilgili kalayız.